Саламатсыздарбы, мекендештер! Бүгүн 5-июлда дагы экинчи кардарыбызды турак жайлуу кылып жатабыз. Негизинен KG Недвижимость агенттигинде 5-июлда 300 сделка болду. Акыркы бүткөн сделка Гүлшат эженики. Гүлшат эже бүгүнкү күндө жолдошу менен биргеликте Московская областтын эки бөлмөлүү турак жай алып жатат. Албетте, турак жайлуу болушуңуздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Келиңиз анда, биздин кызматыбызды колдонгон кардар катары биздин ошол аткарган кызматыбыз сизге жактыбы, канчалык деңгээлде канааттандырды, ошол жөнүндө өзүңүздүн оюңузду бөлүшө кетиңиз. KG Недвижимость компаниясына, Арматова Самара эженин командасына чоң рахмат. Биз бүгүн эки комнаталуу квартирага ээ болдук. Сделкабыз ийгиликтүү өттү. Командага чоң рахмат. Эң сонун. Жакынкы күндөрдө дагы айдын аягында буюрса ачкычын алабыз. Ачкыч алганда дагы сонун кылып тартабыз үйдү. Мекендештер, кайрылсаңыздар болот сөзсүз түрдө. Кардарыбыз болсо Кыргызстандын жараны, официально иштейт. Ошондуктан бүгүнкү күндө Росбанктан одобрение алып, турак жайдын ээси болуп отурган чагы. Куттуктайбыз анда да бир жолу.